Ошто өтүп жаткан Куттуу эл биринчи улуттук форуму өз ишин жыйынтыктады. Бүгүн катышуучулар Сулайман Тоо улуттук тарыхый археологиялык музей комплексине саякат жасап, Алымбек датка этнографиялык эс алуу багында Кыргызстан элинин ассамблеясынын Оштогу бөлүмүнө караган 13 диаспорасынын маданий иш-чарасына күбө болду. Көп улуттуу эл мекендеген Ош шаары ынтымактын, достуктун калаасы экендиги дагы бир ирет даңазаланды. Жалпы түрк маданиятынын башын бириктирген форум өзгөчө салтанат менен белгиленди. Анда Ош шаарынын тарыхын камтыган кол өнөрчүлөрдүн көркөм сүрөт өнөр ээлеринин, түрк тилдүү элдердин улуттук кийимдеринин көргөзмөлөрү, күлазык тамагаш жарманкеси тартууланды. Уюштуруучулардын пикиринде 2 күндүк форум улуу көчмөн элинин маданий жана материалдык көрөнгөсүн байытууга өбөлгө болуп, эл аралык деңгээлдеги интеллектуалдык маданий баарлашуунун аянчасын түзүп берди. Мы сегодня пришли для того, чтобы представить свою. Бул форум көп улуттуу эл жашаган Кыргызстандын жашоочуларынын ортосундагы ынтымакты, биримдикти дагы да бекемдейт. Жаштарыбызга абдан чоң таалим тарбия берет деген ишеничтебиз. Биз туулган мекенибизди, Кыргызстаныбызды сүйөбүз. Өз ара ынтымак ар ким өз улуттук кийимдеринин тамак ашын алып келип көргөзүп берет. Ошол бири-бирибизден тааныйбыз. Бири-бири улуттуктардын кийимдерин, тамак ашын баардыгын бири-биринен тааныштырып чыгабыз бүгүнкү күндө. Мен башка улуттун өкүлү болсом дагы эле Кыргызстанга жашаганымдан төрөлгөнүмдө өтө кубанычтамын. Ошо канча жылдан бери жашаганыбызда Кыргызстандын кооздугунан бар жактан сымыктанып келип жатабыз, жашап жатабыз.